Дүйнөнүн өзү кайсы сахналарында ырдагансыз? Анан сиз ырдабай ушул сиз ушул эңсеген кайсыл сахна калды? Мен кыргыздын армансыз ырчысымын. Өнөр дүйнөсүнө адашпай келгендигиме Кудайга тобо шүгүр. Өзүмдүн жеке кызыкчылыктарымдын бардыгын бир учурда мындай тобокелге салып туруп аттанган аялмын мен. Эки баланы эки жагыма алып туруп, күндөрүм болгон мына жагыма алып туруп, түнү элдик театрда иштегенде экөө уктап калат эле. Ушундай келип үйгө балдар жардам берип үйгө түшүп, ушинтип жүрүп, эки кызды үйгө камап жүрүп, не бир жаштык кезде күндөр өтөт экен го. Ошонтип жүрүп, мына кыздарым кыяга конуп, өздөрү мен кандай бакыт тилесем, ошондой Кудай Таалам кыздарыма бакыт берди. Ал эми менин бактым ошол балдарымдын бактысы. Элимдин мына амандыгы, кыргыз жерибиздин тынччылыгы деп эсептеймин. Дүйнөнүн көп мыкты өлкөлөрдүн сахнасында ырдадым. Жапон өлкөсүндө көп айлап жүрдүм. Корея мамлекети дүйнө чебери деген сертификат берди мага. Европада концертим болду, атайын жеке концертим болду. 8 концертимди жасадым. Москвадан продюсер аял Людмила Дмитриева деген аял таап алып. Ошол эле мезгилде араб өлкөлөрүнүн көп мамлекеттеринде Опера Хаус театрында Омандан баштап туруп, тетиги Катарда, Салалада, Алжирде ырдаган кишимин мен. Ал араб өлкөлөрүнө концертимди жасаган адам Арабиянын эки атактуу ырчысы бар. Культум деген, Фейруз деген атактуу ырчылары бар. Ал Фейрузга Ливандын энеси деген даража беришкен. Эли сүйүп сыйлаган ырчылардан да. Мени ошолордун катарына коюп Карим Секкар деген Лондондо органик мюзиктин мындай айтканда өзүңүздөргө окшогон чыгаан журналист музыка изилдөөчүлөрдүн мындай назарынан өткөн ырчымын. Кудайга тоба. Мен ойлоймун, мен бүткүл өзүмдүн акыл парасатымды, кайратымды, жигеримди элиме, мекениме арнап эмгегимди аянбай келе жаткан кишимин. Артыбызда жаштар турат, улайт деп ойлоймун.